Баткенде Кыргыз-Тажик чекарасында жаратылган аскерлердин биринин абалы оор бойдон калууда, бирок салыштырмалуу жылыш бар. Бул тууралуу улуттук госпиталдын башкы дарыгерлинин орун басары Улукбек Кулукеев билдирди. Айтымында 2000-чи жылы туулган Жалилов Зулумбек операциядан кийин өзү дем алып эсинде, ал азырынча жандандыруу бөлүмүндө. Ал эми 2001-чи жылкы Сүйүнбек уулу Бекмырзанын абалы орточо оор деп бааланууда. Ал бүгүн реанимациядан жалпы палатага которулду. Эске салсак, өткөн жума күнү Тажикстандын чекарачылары Кыргызстандын Баткен районундагы Bulak başı aymağında çegaranın şarttuu sızığınan Kırgızstan'ın yerine mıyzamsız ötüp, öz aymağına getüü talağın atkarbay ok çıkarışkan. Ok atışu bir neçe saattan giyin gana toktop anda tajik tarap minamet koldongonu da belgülü bolgon. Anda jaratalgan Kırgızstandık eki çegaraçı Bişkek'teki Uluttuk Hospitalinin neyrotravmatologiya bölümünü şaşılış yetkirilgen. 21 jaştağı Joker başından jarat alıp, meyesi çaykalıp, omurtka sögü sınıp ketken. Alemi 22 jaştağı Joker'din baş sögü, moyunu, töş sögü, iyini, kejigesi, dalısı октон жабыркап баш меси чайкалган. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бешиналиев өткөн жума кармалгандан кийин анын орун басарлары кызматтан алынган. Алардын ордуна 4-июнь күнү жаңыларын дайындады. Жаркынбек Касымбеков биринчи орун басары болуп дайындалып, ал ошол эле убакта министрдин милдетин аткарууга киришти. Министрдин милдетин аткарууга киришкен Жаркынбек Касымбеков 49 жашта медицина академиясын 1996 жылы аяктаган. Бир катар үй-бүлөлүк медициналык борборлордо жетекчилик кызматты аткарган. 2014-2015 жылдары Бишкектин тез жардам кызматынын башкы дарыгери болуп иштеген. Бирок эмгек өргөсүн негизсиз алып, Дубайга эс алууга учуп кеткени жөө кылынып, кызматынан бошотулган. Мындан сырткары Касымбеков тез жардам борбордун кызматкерлерине 1,200,000 сомго комбинезон тиктирүү боюнча Азиздер жана Дүлөлөр коому менен келишим түзүп, бирок акчасын төлөбөй койгону айтылып, ага карата кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен иш козголгон. 2018 жылы сот Касымбековду күнөөлүү деп таап, 300,000 сом айыппул салган. Министрдин милдетин аткаруучу өзүнүн ага экенин далилдөө үчүн 7 жыл соттошконун жыйынтыгында акталып чыкканын айтууда. Акталган толук реабилитация болгон чечим бар, приговор, өкүм бар. Ал 2021 жылы чыккан. Ошол мен айтпадым өзүм башыман өткөн деп. 7 жыл салгылаштым. 7 жыл салгылашып отуруп, мен ошол акыйкат чечимге келдим да. Эгерде мен абиримде бир так болсо, мен ага күчүм да жетмек эмес, абирим дагы мүмкүнчүлүк бермек эмес да. Мен ошол жерден бир кол силтеп, ошо алган жана жазама бир штраф беришкен, ошого ыраазы болуп отуруп калмакмын да. Жок, мен ошо акыйкатка жетип отуруп, ошого келгем да. Касымбеков 2017-2018 жылдары жеке медициналык университеттин ректору да болуп иштеген. Буга чейин Алымкадыр Бешиналиев бир катар медициналык окуу жайлары талаптарга жооп бербей турганын, лицензиялары жок иш алып барганын айтып, 7 университетти жапкан. Эми ал иштер улантылабы деген суроолор пайда болууда. Касымбеков саламаттык сактоо министрлигинде жасалган иштер боюнча ички аудит өткөрө турганын айтат. Исманкуловдун клиникасы айрым медициналык клиникаларды жабуу боюнча буйруктун юридикалык жакта мыйзамдуулугун карап чыгып, бир чечим кабыл алыныш керек дейт. Иштен алынган кызматкерлер боюнча соттун чечимин күтүү керектигин айтат. Алымкадыр Зайдиевдин реформалары боюнча абдан жакшы ишке улап кетчү алгылыктуу башталуулар бар сөзсүз түрдө. Мисалы үчүн бул алтын балалык реабилитациялык борбору боюнча биз бул ишти сөзсүз түрдө улап кетчүбүз керек. Муну токтотпой, үзгүлтүккө учуратпай жана балдардын аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарын жанагындай лагердик 2,5-3,000 чейинки адамды эс алдырып калуу реабилитациядан өткөрүү максаты турат. Ошону биз ишке айына үзгүлтүккө учуратпай аткарышыбыз керек. Андан тышкары дагы жана абдан жакшы башталуулар бар. Частный жеке менчик клиникалар боюнча, жеке менчик вуздар боюнча, бирок алардын баарын биз азыр менен эми мен деле сиздердей сыяктуу соц тармактардан, интернеттен эле маалымат булактардан алып турган. Азыр эми кагаз жүзүндө бардык юридикалык жактарын, мыйзам жактарын карап туруп, биз мындай биргелешкен, мен жалгыз аны чечпейм, биргелешкен адистердин дагы ойлорун угуп туруп, анан мындай калыс чечим кылабыз да. Ал эми убактылуу иштен четтетилген министр Алымкадыр Бешиналиевдин баш коргоо чарасы өткөн ишемби күнү Бишкектин Октябрь райондук сотунда каралып, судья аны бир айга атайын кызматтын тергөө абагына камоо чечимин кабыл алган. Бирок тандалган бөгөт чарасына атка минер жана жактоочулары макул эмес. Мындан улам атка минерди үй камагына чыгаруу үчүн бүгүн шаардык сотко апелляциялык арыз менен кайрылышты.
Ишембе күнү башкоргоо чарасы каралып жатканда Алымкадыр Бешиналиев ага карата коюлган айыптар менен макул эмес деген бул жөн гана башкы прокурор Курманкул Зулушовдун өч алуусу деп билдирди. Буга чейин да Темир Тор артына киргизерин айтып коркутканын айтат. Ал эми вакцинаны сатып алууну бөлүм башчысы көзөмөлдөрүн бул ишке анын тиешеси жок экенин кабарлады. Когда нужно было вакцинации, республиканская штабная начальник Бакашева это подделыски мелно. И везде экспертная группа ушло в Чечкин. Вакцина военча именно да, республиканский штаб Чечкин. Да, Аму 18 апреля возголгон по факту Новиков, Марипов военча возголгон иш менен сизди суракка чакырды беле? Жок. Чакырган эмес. Бул 1,5 миллиард боюнча. Чакырган эмес. Белгилей кетсек, башкы прокуратура министр түзгөн дагы бир пайдасыз келишимдин кесепетинен казынага 55 миллион сом зыян келтиргенин кабарлаган. Маалыматтар боюнча 2021 жылдын 8 июлунда Бахрейн компаниясы жана Саламатты сактоо министрлигинин ортосунда дары-дармек каражаттарын көзөмөлдөө жана контролдоо боюнча мамлекеттик мекемелерге акысыз негизде кызмат көрсөтүү боюнча өз ара кызматташуу жөнүндө меморандумга кол коюлган. Бирок ага карабастан Саламаттыкты сактоо министрлигинин жетекчилиги кевир кызмат адамдары менен биргеликте тендер өткөрбөй туруп Туркиянын компаниясы менен келишим түзүп 55 миллион сомго жакын каражат которгон. Натыйжада мамлекетке ушундай өлчөмдө зыян келтирилгени кабарланган. Бул маалымат министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловду таң калтырууда. Ал Twitter'de көздүк баракчасы аркылуу акча иш жака которулбаганын, каражат ордунда турганын жазып чыкты. Перечислили? Какая-то ошибка. Деньги на месте. Мы наоборот ругали министра за неосвоение очень важного проекта по борьбе с фарммафией. Маалым болгондой, Бешиналиев айыпталып жаткан вакцина иши боюнча мурдагы өкмөт башчысы Улукбек Марипов жана вице-премьер-министр Артем Новиков да суракка чакырылышы күтүлүп жатыптыр. Бул тууралуу прокурорлор Бешиналиевдин башкоргоо чарасын карап жатканда билдирди. Алар суракка чакырылганбы же жокпу азырынча белгисиз. Ал боюнча чечимди ишти карап жаткан тергөөчү гана кабыл алат деп билдирди башкы көзөмөл органынан. Эске салсак, башкы прокуратура 2021 жылы Бешиналиев өлкөгө жардам катары келген препараттар болгонуна карабастан жеке компаниялардан 1,5 миллиард сомго коронавируска каршы вакциналарды сатып алуу тапшырмасын бергенин билдирген. Тергөө ырастагандай акча офшордук аймакка чыгарылып кетиптир. Жалпысынан Бешиналиевке башкы прокуратура тарабынан 7 кылмыш иши козголгон. Алар коррупция, пара талап кылуу, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана атайлап пайдасыз келишим түзүү. Рахат Жаныбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС. Ал арада Жогорку Кеңештин социалдык саясат комитети бүгүнкү отурумунда Азия өнүктүрүү банкынан COVID-19га каршы вакцина сатып алуу үчүн 12,5 миллион доллар насыя алуу тууралуу келишими боюнча бир чечимге келе албай коюшту. Долбоорду өкмөт парламентке ратификациялоо үчүн киргизген. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурыйла Шериева бул вакцинаны 2024 жылы сатып алуу пландалып жатканын, азыр өлкөдө 2,5 миллион доза бар экенин, анын 1,5 миллионунун мөөнөтү быйыл июлда аяктарын билдирди. Бирок депутаттар бул келишимге каршы чыгышты. Алар вакцина сатып алууга байланыштуу саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев камакка алынганын айтып жатышты. Депутаттар буга чейин сатылып алынган вакцина толук колдонулбай калып жатканын белгилеп, чоң суммада алынган насыя акчанын үстөк пайызы болорун да эскертишти. Натыйжада талкууну токтотуп, кийинкиге калтыруу чечими кабыл алынды. Биздин элибиз 6 миллион 700 миң болду. Ошонун канчасы азыр вакцина алып бүттү? 20% 2 миллион 249 мың 731 адам. Азыр дагы ошондо бизге канча керек? Дагы биз 70% калктын баарын прививка кылыш үчүн дагы 3 миллион доза керек. Сиз азыр айттыңыз 2 миллион чемпи 6 миллион 700 миң халк болсо, мындай да бул жерде азыр айтты биз кесиптеш Жылдыз Эсенбекова 2 миллион азыр запасыңыздар бар экен деп. Тура? Ол бирок 2023 жылы бүтөт да срогу менен. Азыр сиз эрте алып алсаңыз, мындан срок эртең бүткөндө дагы алып келесиңерби? Давайте Венера Калбекова айтмыйм. Бул мемени калтырайлы кийинкиге так жооп бере тургандар келсин. Биз азыр алган жоопторго канааттанып жокпуз. 1,5 миллиона доз у вас в июле уже истекает срок годности. Да, это все, которые по гуманитарке пришли, они с короткими сроками пришли. Какая разница, гуманитарным пришло, не гуманитарным? Вы просрочили такое огромное количество доз вакцины, еще хотите закупить в качестве, там, половина суммы, это будет кредитная сумма. То есть из 25 миллионов, 12,5 миллиона – это кредит, который должны мы оплачивать с процентами. Это огромные суммы.
Мейли аларды дагы жеп тоюшпады 300 миллион долларды. Анан кийинкилеринде эле мунону эмне алып келди дейм да. Ковид бүттү го эми. Азыр баардыгы шорпо ичип эле дарыланып атпайбы? Зачем ушундай кылып алдайсыздар мамлекетти, элди? Муну колдобош керек деп эсептейм. Эми уяттайм, башка тармактар болсо мейли колдоп берейли. Билим берүү, башка тармактар. Эми ковидте эле шылтоолор бир жолу токтотуш керек да ушинтип жалган айткан нерселерди. Бул боюнун үстүндө иштегендер, бул боюнча өкмөттө, мисалы үчүн ушул азыр ратификация кылабыз деп атасыңар, бул жерде деген вице-премьер-министрлер, кабинет министрдин замдары келсе, Байсалов өзү келип түшүндүрүп берсе, анткени ошол ковид убагында күндө 5'ten 10'ga чейин, 5'ten 10'ga чейин ошол жерде ушул вопростор көтөрүлүп атканда, бизде дагы ала турган, эл уга турган суроолор бар да, ошон үчүн муну эмкиге жылдырып койго сунуш берем. Бишкектин Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн 2 милиционери 15 миң сом пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу ички иштер министрлигинен билдиришти. Ага ылайык 11 май күнү мекеменин ичкиликтөө кызматына бир жаран кайрылган. Ал Искен жана Каниет деген 2 милиционер анын телефонунан уруксаатсыз көчүрүп алган видеону жайылтабыз деп коркутуп, бир айдан ашык убакыттан бери 15 миң сом талап кылып жатышканын билдирген. Ыкчам кызматкер менен тергөөчү 3 июнь күнү Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын имаратына жакын жерден талап кылган суммасын алып жаткан жеринен кармалышты. Тинтүү учурунда алардын күнөөсүн аныктаган далилдер табылды деп айтылат маалыматта. Милиционерлер Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилишкен. Кечээ Ноокат шаарынын 2 тургунуна белгисиз жарандар ок чыгарып, бирин карактап кетишти. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык тартип сакчыларына маалымат эртең мененки саат 9'dar чамасында түшкөн. Анда окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу барганда, Toyota Avensis жана Daewoo Nexia үлгүсүндөгү унаалар кагылышкан абалда турган. Алдын ала маалыматтарга ылайык Ноокат шаарынын 30 жаштагы тургуну Ноокат районунун Борбордук базарына бара жаткан. Анын артынан Nexia үлгүсүндөгү унаа кууп келип жетерде, көчөнүн кесилишинде бурулуп жаткан Toyota Avensis үлгүсүндөгү унаа менен кагышкан. Бул учурда Nexia'дан белгисиз 3 жаран түшүп, акча менен базарга бараткан адамды жана унаасынан түшө калган Toyota'нын айдоочусун бут катышкан. Баштыкты көтөрүп качып изин жашырышкан. Жарат алгандар аймактык ооруканасына жеткирилген. Дарыгерлердин айтымында алардын абалдары орто оор. Маалыматтарга караганда каракчылар жабырлануучунун 450 миң сомдой акчасын алып кетишкен. Учурда кылмышка шектүүлөрдү кармоо боюнча ыкчам иш чаралары жүргүзүлүүдө. Бүгүнтөн тарта Кыргызстандан Россияга темир жол каттамы жанданды. Бүгүн кечки 17:15'te Бишкектен Казань шаарына алгачкы поезд жолго чыкты. Ал эми кийинки каттам 8 июнда Самара шаарына болсо, 9 июнда Новосибирск шаарларына башталат. Россияга поезд каттамы Казакстан аркылуу өтөт. Кыргыз темир жол ишканасы Казакстандын эрежеси боюнча жүргүнчүлөрдө соңку 72 саатта жасалган ПЧР тесттин вирус жок деген сертификаты талап кылынарын буга чейин эскерткен. 5 жашка чейинки балдар үчүн сертификат талап кылынбайт. Россиянын талабына ылайык Евразия экономикалык биримдигине мүчө эмес өлкөлөрдүн гана жарандарынан ПЧР тесттин жыйынтыгы суралат. Кыргызстандын эл аралык темир жол каттамы 2020 жылы коронавирус пандемиясына байланыштуу токтогон. Бишкек Казан поезду 2.5 жылдай күтүп калдык, ачылып кетип баратабыз Кудай буюрса. Элдер келет, туристтер көбөйөт Кудай буюрса, көлгө, көлгө жана башка жактарга. Ошондо элдер көп келиши мүмкүн. Азыр болсо эми баягы биринчи поезд элдер аз болуп турат. Биз Карагандага самолет менен барайык десек, айдан 2 самолет менен барыш керек экен, Астанада бир 14 саат күтүш керек экен. Анан айрыгы күтүп отурганча, бул поезд менен барсак, ошол эле убакыт кетет экен, бирок эч жерде күтпөй, азыр түнү менен барсак, эртең күндүз уже ошо бара турган жерибизге жетип калат экенбиз, анан биз бул поезд ыңгайлуу көрдүк. 3 июндан баштап бизде арзандатуулар иштей баштады. Бул купени вагондорго эгерде 45 күндөн 41 күнгө чейин эртерээк билет алсаң 45%га чейин арзандатууларды алсак болот. 40 күндөн 11 күнгө чейин билет алсак, бул 35% арзандатууларды арзандатуу менен алсак болот. Андан кийин 10 күндөн 6 күнгө чейин бул 25% арзандатуулар, 5 күндөн поездун кетерине чейин 15% арзандатуулар менен алсак болот. Өлкө боюнча жалаң беш алган 2141 окуучу тест тапшырып, анын 80'и гана сынактан өткөн. Калган окуусунда эң мыкты экенин тастыктай алышкан эмес. Бул тууралуу Билим берүү министрлигинен билдиришти. Жалаң бешке окуйт деген окуучулардын 3.7% гана тестти ийгиликтүү тапшырышкан. Мындай көрсөткүч өлкөдөгү билим берүүнүн сапатынын деңгээлин дагы бир жолу аныктап койду дешет эксперттер. Алтын тамгага мындай даярдык менен анан өзү ошол тест экөөнү салыштырганда деген тест албетте кыйыныраак болду.
Быйылкы алтын тамга жыйынтыктоочу аттестацияга Бишкектеги номер 69-чу окуу тарбия комплекс гимназиясынан 7 окуучу катышып, бардыгы тең артыкчылык аттестатына ээ болушуптур. Жаңы окуу жылы башталганда бүтүрүүчүлөрдүн жыйналышы өткөрүлүп, ата-энелердин катышуусунда сынакка бара турган мыкты окуган окуучуларды тандап алышкан экен. Ошонун негизинде окуу жылы башталгандан бери 7 бүтүрүүчүнү предметтик мугалимдер сабактан тышкарыда даярдап башташкан. Бир жыл бою биз даярдандык, бир чети биз ушул жерде дагы психологиялык жактан отказ кыла баштады ошо жылдын аяк жагына келгенде. Ал жерде ошо мектептерден деле директордон, администрациясынан урушуктуп, бир чет алдагы туура болду. Себеби биз уже өзүбүздү кой бере баштады элек да. Бул жердечи мындай колубуздан келбейт дегенсип. Келечекте болсо биз азыр оортун жыйынтыгын күтүп атабыз. Ал жакшы болсо биз Кыргызстандагы бир мыкты университеттерин тандап ошол жактагы бизнес управление факультетине тапшырсамбы деген ойум бар. Мен ошол маанайды эстегенде жүрөгүм титирейт. Мен ошондо көзүмө жаш тыгып, алтын тамганы тастыктаган классташтарым менен чогуу отургам. Бирибизди кучактап, абдан кыйкырып ыйлаганбыз, абдан кубанганбыз. Менин келечектеги максатым бул бактылуу болгон. Башында алтын тамгага даярданып жатканда мага эң кыйыны бул тарых болгон. Ал эми бирок тестти жазып баштаганда мага тарых деген мындай оңой мага мен билген суроолор келди, бирок деген мага кыргыз тил да жакшысы бирок кыргыз адабияттарында кыйынчылыктар туулду. Мен келечекте экономист болгум келет. Аталган орто окуу жайда быйыл 94 бала мектепти бүтүрүп жатыптыр. Башта жакшы окуган бүтүрүүчүлөрдүн ичинен 10 чактайы алтын тамга аттестатына катышууга ниети бар экендигин билдирген. Бирок алардын айрымдары бир предметтик сабактардан начар болгондуктан сынакка катыштырылбаптыр. Эмне үчүн ушул балдар тандалды десеңиздер, ал окуткан окуучу мугалимдердин пикири менен чечим кабыл алганбыз. Бул жөнүндө биз бул балдар 10-чу классты бүтүргөндөн кийин май айында ошо май айында сүйлөшкөнбүз. Эмдиги жылы 11-чи класска барышат. Ошол алтын тамгага бара турган балдарды биз азыртадан психологиялык жактан даярдашыбыз керек. Силер бара турган болсоңор, биринчи күндөн тартып эмгектенишиңер керек. Каалоо эле аз, каалоонун аркасында эмгек турат деген сүйлөшүү жүргүзгөнбүз, ата-энелер менен жолугушканбыз. Бул балдардын менин классымдан 5-чи класстан баштап 8 бала отличник болуп келген. 9-чу классты бүтүп атканда ошол 8 бала деген отличнигин тастыкта 9-да өзгөчө көйлөктү алышкан. Анан 10-чу класска келгенде талап кичине катуураак, чоңураак, анан педсоветтин чечими менен ошол 8 баланын ичинен 6-сун менин классымдан тандап алынган, 11-чи А класстан, бирөөсүн Кытай классындагы багыттан, 11-чи Б класстан Чолпон кызы Нурзатты тандап алганбыз. Анткени бул жерде алтын тамганы тапшырууда окуучунун логикасы күчтүү болуш керек. Ошондо математикалык багыттагы уклону математикалык багыттагы болгон балдарды тандап алдык. 31 майда өткөрүлгөн алтын тамга аттестациясына өлкө аймактарындагы мектептерден жалпы 2141 бүтүрүүчү атсалышкан. Алардын 1388 сынакты кыргыз тилинде, 803 орус тилинде жана 38 өзбек тилинде тапшырышкан. Окуучулар артыкчылык билими тууралуу документ үчүн математика, кыргыз тили жана адабияты, дүйнөлүк жана Кыргызстандын тарыхынан ошондой эле химия предмети боюнча сынак тапшырышкан. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматында сынактын жыйынтыгы менен алтын тамга аттестатын алуу укугун 80 окуучу тастыктай алган, бирок сынактан өтпөй калган айрым балдардын ата-энелери буга нааразы болуп жатышканы белгилүү болду. Алар сынактын суроолору түшүнүксүз болуп калгандыктан көпчүлүк окуучу өтө албай калганын айтып жатышыптыр. Андыктан окуучуларга кайра тест тапшыруу мүмкүнчүлүгү берилиш керек деген талап менен билим берүү жана илим министрлигине барышкан. На апелляцию подают дети. Сегодня, по-моему, последний день уже. Сынакка нааразы болгон тараптардан азыр да арыз даттанулар келип жатат. Бүгүн кайрылуулардын кабыл алуунун акыркы күнү. Акыркы маалымат боюнча 196 адам кайрылды. Анын 115 Бишкек жана Чүй областарынан кагаз түрүндө келсе, калган 81 интернет аркылуу келип түштү. Арыз даттануулардын негизинде биз бүтүрүүчүнүн жазган жоопторун колго текшерип жатабыз. Ошол эле компьютер чыгарып берген жоопторун эске алып салыштырып жатабыз. Ал эми министрлик сынактан өтпөй калгандарга кайра тест тапшыруу өткөрүлбөйт деген чечимге келди жана ага зарылчылык жок деп эсептейт. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматында алтын тамга аттестатын алууну каалагандардын саны жыл өткөн сайын көбөйүп жатыптыр. Былтыркыга салыштырып караганда быйыл сынак 1000 окуучуга көп. Ал эми артыкчылык аттестатка ээ болгондордун катары барган сайын азайып жаткандыгы белгиленди. Мекеме мунун себебин балдар 2 жыл онлайн форматта окугандыгы менен байланыштырууда. Дүйшөн Шаршенбеков, Адилет Чокоев, НТС.
Аларча мамлекеттик жаратылыш паркы бүгүнтөн тартып убактылуу жабылат. Бул тууралуу президенттин иш башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда парктын ичиндеги автожол оңдолот. Жолду оңдоп түзөө иштери 10 июнда аяктайт деп пландалууда. Аларча паркы Чүйдүн Аламүдүн районунда жайгашкан. Жалпы аянты 2280 гектар жерди түзөт. Ал жер жайгышы адамдар келип эс алуучу ири жайлардын бири. Акыркы мезгилдерде аталган мамлекеттик жаратылыш паркынын жолунун абалы бир кыйла начарлап, сейил бактын өзү акыр чикирге толуп жатканы тууралуу маалыматтар айтылып келген. Бишкектеги Манас айылы маданий этнографиялык комплексин реконструкциялоонун долбооруна ачык сынак жарыяланды. Бул тууралуу маалымат жыйынында президенттин иш башкармалыгынын жетекчисинин биринчи орун басары Нуртазин Жетибаев билдирди. Ага ылайык сынак бүгүн старт алып 5 июлга чейин уланат. Жалпы байге фонду 3 миллион сомду түзүп, мыктыларды тандай турган комиссия түзүлгөн. Жеңип чыккан долбоорго жараша реконструкциялоонун мөөнөтү белгилүү болот. Эске салсак, 29 апрелде президент Садыр Жапаров Манас айылы этнографиялык комплексин реконструкциялоо боюнча долбоор менен таанышып чыккан. Маалым болгондой, долбоордо Манас айылы комплексин реконструкциялоо, анын аймагын 3 гектардан 8 гектарга чейин кеңейтүү каралган. Ар кандай жыйындарды, курултайларды жана башкаларды өткөрүү үчүн залдарды камтыган 3 кабаттуу боз үй куруу пландалган. Ошондой эле комплекстин аймагына Манас театры менен Манас музейин жайгаштыруу да каралган. Бир топ сунуштар, ойлор кирип атат. Ошондуктан биз ойлонуп, ушундай бир чечимге келдик. Ачык архитектуралык конкурсту жарыялап, ошонун ичинде биздин коомдо архитектурлук ишмерлер, архитектурлук студиялар катышса болот. Байгеси 3 миллион сом, биринчи орунга 1,5 миллион сом берилет, экинчи орунга 1 миллион сом, үчүнчү орунга 500 миллион сом. 500 миң сом. Мен айтарым, конкурс болгондо ар кандай ойлорду да буш керекпиз. Анткендиктен бизде деңгээлде алдыкы бир ойлорду карап көрсөк, бул Манас айылы жалаң эле Бишкек эмес. Элге сыймыктанган биздин рухий маданияттын борбору болгону деген ой чечимдер бар. Жалпы Манас дүйнөсүнө салымга ошот элем деген изги тилеги, ак тилеги, максаты, мүдөөсү бар жалпы кылган эле ээлерин, архитекторлорду, сүрөтчүлөрдү, студиянын жетекчилерин, скульпторлордун баардыгын ушул кароо санакка катышуусун учурдан пайдаланып өтүнөбүз. Ал эми эскерте кетүүчү жагдай, бүгүнкү күндө Манас айылында дээрлик жалпы 3 гектарлык бүгүн аянтты түзүп турган Манастын айылынын тарыхый экспонаттары турган, объектлери тургандардын баардыгы курулуштун 100% даярдыгына даярдык көрүп жаткан учур. Иш өз нугунда жүрүп жатат. Ал эми дагы бир сүйүнүчтүү кабарыбыз, так ошол Манас айылынын күнбатыш тарабындагы 60 сотик жер тилкесине Кыргыз улуттук Манас театрынын 305 орундуу театр имараты 16 кабинети менен жер пайы толугу менен бүтүп, бүгүнкү күндө колонналары куюлуп, курулуш иштери өз нугунда жүрүп жатат.